Кодолек ми. Ата энем мени оюнчуктай таштап кеткен. Мен дос издеп жүрөм. Ырдаганыңды токтот! Сендей жагы тынбаган эшек менен ким дос болсун? Оми, жаман күчтүүсүң го сен. Уксаң мени, Кодолек. Мени карасаң, кандай экенмин? Мантуулакпы? Жок, мен киши жегичмин. Баары тең мен монткенде эле корккондон чичибишет. Сен чичибеген жоксуңбу? Жок ой. Койчу ай. Ой, чын эле? Сен мага өлгүдөй жактың. Атың ким? Ширек. Атың Шрекпи? Билесиңби, Шрек? Сен киши жегич болсоң боло бер, урганым жок. Мага эмне экен? Эшек жегич болсоң бир жөн, туурабы? Ой, ооба. Айланайын, карасаң, кандай деген сасык жерге келип калганбыз. Эй, абайласаң, бул менин үйүм. Ошону айтып атпаймынбы? Кандай деген сонун жер. Тим эле бейиш. Гүлдүн жытын болсо айтпа. Бол, ташты карасаң, жоочокпу? А, бияка казан асчу элең. Жакын жолобогула. Конокту жаман көрөсүңбү? Мен жалгыздыкты жакшы көрөм. Сен мендей турбайсыңбы? Мен да конок-понок, той-пойду такыр жактырбайм. Аларга эмне, келет үйүлүп, ичет, чачат, жыйнаган болсо мен. Үйүңө кирсесиңби? Эмне? Макул, үйүңүзгө кирсем болобу? Албетте. Чын элеби? Жок. Киргизчи мени, киргизчи, суранам, үйүңдү жыйнап, кирлериңди жууп, керек болсо ал эмес, жыртык байпактарыңды жамап берип турайынбы? Бол эми, талаада калтырбачы, киргизчи, киргизчи, киргизчи. Ой, макул, макул. Эми бир мүнөткө кирип көр. И, рас болбоду. Канча күндөн бери талаада жүрүп, жастык, ак шейшепсиз жылуу жумшак уктаганды сагынып кеттим эле, досум, сага чоң рахмат. Төшөктү каяка салып бересиң? Эшикте. Ушундай белең? Сенден мындайды күткөн эмесмин. Мейли, эмне болсо ошо болсун. Мурункудай эле эшикте жатайын. Жакшы жат. Үйдө мага эмне бар экен? Эшекмин да. Сыз өтөбү, суук тиеби, курсагы ачпы, токпу? Кимдин башы оорумак эле?